Бүгүн эмгеги элге сиңгендерди президент Сооронбай Жээнбеков сыйлады. Иш-чара мамлекеттик Аларча резиденциясында өтүп, анда 150-ден ашык киши мамлекеттик сыйлыктарга татыктуу болушту. Алардын катарында 37 жылдан бери агартуу тармагында иштеп келе жаткан Каныбек Матисаев бар. Көп жылдык иштин акыбеты кайтып, эмгек сиңирген ардактуу мугалим наамын алып жатканына ишин албай турганын жашырбайт. Чыныгы өзүнүн билими менен баланын деңгээлине жараша өткөндү үйрөнүш керек да. Балдардын деңгээлине жараша ошол предметине сабак өткөндү үйрөнүш керек мугалим биринчиден. Анан экинчиден ошол тарбиялык маанисине караш керек. Ар бир сабакта өзүнүн багыты бар, өзүнүн максаты бар, ошол багыт менен, ошол максат менен иштесе жакшы болот. Математик Кыргызстанда билим менен илимге суусаган жаштар көп экенин айтат. Мындан улам агартуу тармагында олуттуу реформа жүргүзүп, билим баккандар үчүн ыңгайлуу шарт түзүү бүгүнкү аткаруу бийлигинин негизги багыты болушу керек деген кошумчалайт. Ал эми өз студентинин колунан 3-чү даражадагы Манас ордени таанган Асанбек Абдыкеримов болсо, агрардык окуу жайлардагы абалды сынга алат. Ушу мал чарбасына көп анча маани бербей атат да. Биздин малдардын асыл тукумдуулугу анчалык деңгээлге жетпей атат да. Ушуга мен Сооронбай Шариповичке айтайын деген эмем да бар. Бир көңүл буруп койсо, кичине кичине эле асылдануу жумуштар кичине өдөлөсө биздин мал чарбабыз өсүп кетет жакшы. Үчүнчү даражадагы Манас ордени менен 3 адам, Даңк ордени менен 1 адам, Даңк медалы менен 9 адам сыйланса, Кыргыз Республикасынын эл артисти наамына 1 адамдын эмгеги татыктуу болгон. Ал эми эмгек сиңирген артист ардактуу наамына ээ болгондордун саны 15ге жетти. Эми өзгөрүүлөр болот да, себеби мен баштаганда аябай жаш элем. Аябай заслуга, награда дегенди ойлогон эмесмин, иштеп жүрдүк. Анан эми уже возрастка келдик. Мурда жаш балдардын ролун аткарсам, азыр чалдардын ролун аткарып жүрөм. Адал эмгек жана ак ниет менен жасалган иштин үзүрү болот. Башкысы ар бир адам эл үчүн аянбай иштесе, эртеби кечби түшүмүн берерин президент Сооронбай Жээнбеков бүгүнкү иш чарада айтты. Биздин башкы максатыбыз мамлекетти өнүктүрүү, мамлекеттин экономикасын өстүрүү, биздин маданий социалдык чөйрөнү жакшыртуу маселелери коюлган. Эми ушунун баарына жетиш үчүн буга талбаган мээнет, талыкпаган эмгек керек. Мына ар дайым айтып жүрөбүз, биздики мамлекетте газ нефть жок, деңиздин боюнда порт жок, тынбай карыз ачып турган. Биздин бир гана жолубуз бар, жолубуз бул биздин өнүгүүбүздүн эң ири гаранты, бул биздин өзүбүздүн эмгек адамды баалоо, эмгек аркылуу талыкпаган ак эмгек аркылуу биздин мамлекетибизди алдыга алып чыгуу. Сыйлык ээлеринин катарында жөнөкөй дыйкандан тартып жеке ишкер, жумушчу, мугалим, врач жана маданият кызматкерлери бар. Ар биринин кесиби ар башка болгону менен көздөгөнү, жасаган эмгектери эл жери үчүн. Гүлзара Бакаева, Арнас Маратов, Некс ТВ.